Мен Атабаева Дилфуза, Карасу шаарында аялдар кеңешинин төрайым болуп иштеймин. Шаарыбыздагы стереотип өтө тоскоолдук кылат. Балким ошол себептен бизде жаштар арасында ажырашуулар көп кездешип атат. Азыр биздин Карасу шаарыбызда Теңдик нуру фонду жаш кыздар менен анан үй бүлөлөр менен тыгыз иш алып барып атат. Мына бир жыл, эки жылдан бери азыр биздин жаш кыздарыбыз, мына жок дегенде 200 кызыбыз өзүнүн укугун билип, гендер эмне экенин билип калды, мына билим алуу керек экенин, кесип тандаш керек экен деген максаттарды алдына коюп, окубаган, билими жок же кесиби жок кыз келиндер арасында ушундай тренингдерди, окууларды, мастер-класстарды уюштуруп, психолог менен жолугушууларды көбүрөөк уюштуруп бердик. Аялдар ачылып, ойлорун айтат экен, максаттарын айтат экен. Ошо эртеникеге тийүү, ажырашуу же зордук-зомбулукту алуу максатында биз Карасууда мына коомдун алдын алуу борборлору уюштурулган, аялдар кеңеши, жаштар комитети РОБД менен тыгыз байланышта иштейбиз. Биздин бөлүмүбүз эң негизги максаты кандай? Бул ушул биринчи ушул үй бүлөлүк зомбулуктан жабыр тарткан аялдарга, кыздарга укуктук жардам берүү. Республикабыздын аймагында 58 милициянын көчмө кабылдамасы иштеп атат. Бул көчмө кабылдамандагы эң негизги максаты алыскы жердеги элдерге барып ошолор менен жолугуп, сүйлөшүп, ошолордун көйгөйүн угуп, ошол эле азыр билип атасыздар эрте турмушка чыгаруу боюнча ошол эле кыз ала качуу деген биздеки болгон коомдогу тез көрүнүштөрдүн баардыгын ушул көчмө кабылдоолор аркылуу жеткирип атабыз. Были внесены изменения в закон об охране семейного насилия. Нашими экспертами подготовлен перечень нормативно-правовых документов, в которые необходимо внести изменения. Разработаны индикаторы по проведению гендерной оценки, по проведению гендерной самооценки. Был пройден обучающий курс по предотвращению и борьбе с гендерным насилием. И я считаю, что мы таким путем добились очень больших успехов в том плане, что хотя бы часть сотрудников этих ведомств, они уже становятся гендерно чувствительными к этим вопросам. Менин атым Мамасалиева Муктасар. Мен 14 жаштамын. Виноградный айылында жашайм. Эң эле чоң маселе бул эртенике болот. Кыздардын 9-чу классты бүтпөй эле турмушка берип салышат да. Менин үй бүлөм негизи эле кичинемден эле билим алуу керек деп билимге басым жасап келишкен. Ар тараптан колдоо беришкен негизи эле. Мен спортко кызыгам. Спорт дегенде бул спорттун түрү бокска кызыгам. Бирок бокс бул негизи эле спорттун кээ түрлөрүнүн алар деген эркектер деген машык шаттал менен аялдарга эмес деген стереотип бар да негизи элечи. Анан ошол стереотипке карабай ата энем мени кызыкчылыгымды колдошкон да. Мен гендердик теңдик маалыматтары керек деп аябай керек деп ойлойм. Себеби кээ бирки кыздар мындай адамдар бул эркектин иши деп ойлогон нерселерди жактырышат да, алар кызыгат ошол нерселерге. Ошол гендердик стереотиптерди жок, бул стереотип экенин билишсе, ошол как бы өзүнүн кызыккан иштерине иштери менен айланышат да как. Азыр бирок 20 кыздын ичинде карасам, 20 кызда аябай өзгөрүү болду. Биздин мектептегини алып карасам, алар өздөрүнө план коюшту. Бул долбоордо бизге күнөлүк берилген болчу. Биз ал күнөлүктө ошол галстукмасы бар болчу, ошол керек сапаттарды билүү үчүн ар кандай күнөлүккө ар кандай
ukmalar киргизилген болчу. Ар кандай суроолор берилген. Бул суроолор аларга пайдалары аябай тийди деп ойлойм да. Менин атым Салтанат. Кошкор айылында турам. Азыр Камалда мектепте мугалим болуп иштейм. Эгер айымдар арасында солидарлык болуп, өлкөбүздө акыркы ахвалды карасак, мугалимдин ролу дагы өтө төмөндөп кеткен. Мугалим жөнөкөй адам, жөнөкөй айым экенин эч ким түшүнбөйт. Дегенде анын да үй бүлөсү бар, ал дагы физикалык, менталдык жактан жабыркашы мүмкүн да. Ошо фитнес зал бул февраль айында ачылды. Негизинен бул Кочкор жергесине биринчиден болуп ачылган үчүн өтө кызыктуу болуп, көп адамдар талап суроо бар экен. Маанайы жарык болуп, мен өтө жеңил болуп калдым деп, жумушка көңүлдүү барып калдым деп ушундай отзывтарды уктук. Ошондой эле мугалим да ошондой. Себеби дегенде мугалимдердин арасында 85%га чейин айымдар түзөт. Эми ар бир көйлө үйбүлөдө зордук зомбулук болот экен да, биз ошол жерден бердик. Ошо катышуучулардын эми 50%дан жогору эле ошондой нерсе калыптыр. Ошолорду айтып, жеңилдешип, анан бири биринен кеңеш алышып, анан үй бүлөсүндөгү нерсени жаман терстин зордук зомбулук боюнча чечүүгө көп жол алышты да, чечүү жолдорун алып. Себеби дегенде келечек муунду физикалык, менталдык жактан ден соолугу чың мугалимдер болсо, маанайы жакшы болсо, жакшы келечектеги муундарды тарбиялайт. Жакшы муун тарбияланса, өлкөбүздүн өнүгүшүнө аябай чоң зор салым кошулат.